Девушка парень болбо, эч качан кыз жигит болбо. Бүгүн балдар көбүнчө ушул кыздарга жагынам деп романтика кылып, гүл берип, киного алып барып, шоколадын алып берип, өзү ролтун жеп отурат. Магазинге кирип шоколад алып барып берет. Девушкам деп, жагынайын деп, сүйүнөйүн деп, сүйүп калсын мени деп. Ушундай ойлордо жашка алып жигиттер дагы бар да бүгүн. Девушка парень качан болосун, мен азыр айтам. Биринчисен үй салышың керек. Үй салышың керек. Азыр Бишкекте 40 000 доллардан жогору карап кетет, квартиралар, эски домдордо. Жер үй салам десең, анда дагы жок дегенде 2 миллион сом болуш керек сому. Биринчи үйдү сал, сонун кылып. Эки жака жетелеп бара турган жок дегенде Жигули болсо да, же Тико болсо, Матиз болсун ал. Андан кийин мына устаздарга бар. Ушунчалык эмен кыз табылбай аткан болсо, мечиттин имамыга бар, кыз табып берет. Ага үйдөн өмүрүңүн акыргача девушка парень болуп жүр. Ажыралгыс девушка парень болуп жүрө бер. Сен ойлоп атасыңбы, ошол девушка парень болсо, ага жагып кетем, сүйүп кетем деп. Эртең эле болду, токтот деп коет, болду. Столуңду келтирип коет. Шагы сынган, баягы колтугунан түшкөн адамдай болуп, соолуган гүлдөй болуп солуп каласың. Сынбаш үчүн, туура эмес кадамдарды койбо. Кадамыңды ойлоп бас. Бардык китептерди чогултуп келип, бир сөзгө бириктирсе болот. Бул кадамыңды ойлоп бас. Кадамыңды ойлоп бас. Ар бир биринчи кадамың решающий болот. Ошондуктан кадам коердо ойлонуп кой. Мына азыр жамгыр баштады. Аллахымдын беримин баштады мына жерге. Айтайын дегеним, некен девушка парень болбо. Эртең акына ачылып, айнектериң ачылып, чыныгы рамкаң ачылганда, көрүнө баштаганда, үйүң жоктугу, ипотекага алынган айфонуң рассрочкасы келип калгандыгы, көптөгөн адамдардан карзы бар экендигиң, ал дагы тентек эмес. Девушкам деп көрүп жүргөнүң ошол чыныгы жүзүңдү көргөндө сенин алдыңда турабы? Жок. Сен менен сүйлөшүп аткан времяда ал канчасы менен сүйлөшүп аткан болушу мүмкүн. Ошондуктан ойлон, бул маселеде ойгон, мекендешим. Девушка парень болсо ачка алып барбайт, жакшылыкка алып барбайт.